Унум бар, анан ушу картошка, пияз неметип алганбыз. Кечээ жардамга келди. 2 кило пияз, 2 кило неме, 3 кило, 2 кило май ушу. Ошо ооруксам, ашказандан оор операция болгон, оор ишке жарабайм. Ыйлабаңыз эми, эже, ыйлабаңыз. Келиндерим үйү жок деп кетип калды. Ыйлабаңыз, эже, буюрса, баары жакшы болот. Биз дагы жөн карап турбайбыз, жардам беребиз, жергиликтүү бийлик дагы. Эми азыр атайын сизге ошо кабар алып келдик мына. Рахмат, ака. Неме Ушинтип унду, эже. отурам. Рахмат, ушинтип жардам бергениңерге чоң рахмат, ака. Өкмөттөн жардам берилип атат, эже, бул ушул Эл биздин. журтуң бар экен, ушинтип мээрлерибиз бар экен, ушундай немелер бар экен. Рахмат, ука. Мына соцзащитакыларга мен миң марта ыраазымын. Тез тез келип кабар алып турат. Ыйлаганда ыйлайм, соронгондо сороном. Мына мындай ЗАГС, МОТ. Быйыл ден соолугум сал начар болуп атат. Ушинтип Жардам беребиз, эже, ыйлабаңыз. Эң негизгиси ден соолук карагыз. Ушинтип Биз азыр келгениңерге, сыртта ушу жок турбайбыз. элибизди башкарып, журтубузду башкарып, ушинтип кабар алып келгениңе чоң рахмат, укам. Рахмат, силердин эм ден соолугуңар чың болсун, дайым ушундай жакшы ийгиликтерди аткарып жүрө бергиле. Силерге чын ден соолук каалайм, асманыңар ачык болсун, жүзүңөр жарык болсун, Ысык көлдөй терең болсун өмүрүңөр. Эмне тилесеңер, тилегиңер кабыл болсун, кызыр жылооңор да болсун. Дайым ушундай бизге окшогон немелерге жардам берип жүрө бергиле. Мен ушу мына кыздардыям баарына ушу чын ден соолук каалайм. Ушинтип дайым ушундай кабар алып неметип турат. Рахмат, мен буларга ыраазымын.